Бишкек шаарындагы Волкова жана Кустанай көчөлөрүнүн кесилишинде жаңы турак жай комплексинин курулушу башталганына туура бир ай болду. 18 гектарга жакын аянтка көп функционалдуу 9 кабаттан турган 51 блок үйдүн курулушу каралган. Мындай жагдай мамлекеттин колдоосу менен дагы 3000 үй бүлө арзан турак жай менен камсыз болуусуна шарт түзөт. Июль айынын утурлайы Нарын облусунун Кочкор айылында жана Ысык Көл облусунун Чолпон Ата шаарында дагы ипотекалык үйлөрдүн мезгил кутучасы салынган. Мындан башка Нарын шаарында, Таласта, Караколдо, Ошто жана Жалал абаддагы курулуштарды тизмелегенде жалпы жөнүнөн ушул тапта өлкө боюнча 12659 батирдин курулушу жүрүп жатат. Өзүңөргө белгилүү болгондой 22-нчи жылы турак жайдын рыногу кандай өзгөрүлгөнүн баарыбыз күбөбүз. Баалар кыйла эки эсе кымбаттап кеткен. Ошонун эсебинен биз баягы расмий тилде айтканда ахват бизде азайып кеткен. Курулуш иштерди бүгүнкү күнү мамлекеттик ишкана жүргүзүп атат. Ал пайда тапканга эч кандай максаты жок. Ошондуктан практически по себестоимости болгон турак жай болуп атат. Жакынкы жылдары республика аймагында дагы 16000ден ашуун батирдин курулушу башталганы турат. Аларда менин үйүм программасы иштелип чыкты. Жаңы программаны ишке ашыруунун алкагында турак жай менен камсыз кылууга комплекстүү чараларды колдонуу пландалууда. Мындай жагдай турак жай курулушунун көлөмүн арттырууга, анын наркын төмөндөтүүгө, турак жайды каржылоо, ипотекалык кредит берүү шарттарын жакшыртууга өлкө түзөт. Ошондой эле жеке турак жай шарттарын өз алдынча жакшыртууга мүмкүнчүлүгү бар жарандардын санын көбөйтүүгө жол ачат. Жаңы программаны кабыл алууга ушундай муктаждык болду да. Биз мурунку программада бир кандайдыр бир деңгээлде бир чектелүү гана өтө муктаж болгон жарандарга гана үй беребиз деп келсек, ушундай жаңы продуктыларды кабыл алдык. Муну менен биз бүгүнкү күндө Кыргызстанда жашаган үйү жок жарандар баары, керек болсо жанагы расмий иши жок жарандар дагы ипотека алуу мүмкүнчүлүккө ушундай шарт түзүлдү. 2016 жылдан азыркы убакытка чейин мамлекеттик ипотекалык компания коммерциялык банктар аркылуу 16 миллиард сомдон ашык суммага 9,5000ге жакын мамлекеттик ипотекалык кредиттерди берүүнү каржылаган. 2021 жылдан баштап мамлекеттик турак жай программасын республикалык бюджеттен каржылоо кыйла көбөйгөн. 2023 жылдан башынан тартып мамлекеттин турак жай саясатынын негизги багыты түп тамырынан бери өзгөртүлдү. Мамлекет башчысынын тапшырмасы жана колдоосу менен ипотеканын шарттары максималдуу түрдө жеңилдетилип, пайыздык чейин жылдык 4% деңгээлинде төмөндөтүлдү. Кредиттин мөөнөтү 25 жылга чейин узартылган. Ажан Омолдошова, Раскелдик Окулбеков, Алатоо 24.